урматтуу кыргыз эли кылымдарга катышкан эч ким бизди өчүрө албайт тарыхтан деген ыргактар менен баштап коюлуп уруксат этиңиздер. Бүгүн кайра кайтып жолугушуу күндөр бар экен. Мына ушул жерде Көкбөрүнүн туу түндүгүндө атка минерлер кыргыздын улагасын улайм, үрп адатын улайм, каада салтына салым кошом, башымда ак калпагымды түшүрбөй атанын уулу болуп, атаны уят кылбайм, кылымдарга кааныткан улуу нарк насилге мурасыбызга салым кошом, кошуп келе бермекчимин. Кошуп түгөнгөндү түтөтүп, үзүлгөндү күрмөктөп, байлап, чачылганды күрмөктөп жыйнайм деген эр азаматтар Көкбөрү жааматынын өкүлдөрүнө бүгүн ассаламу алейкум деп саламдашып коюуга уруксат этиңиздер. Урматтуу акелер, абалар, байкелер, энилер, бир туугандар, негизи кыргыз болуп келген соң тоожамын кыргыз болуп кетебиз дүйнөдөн. Кечинен иш кылып алалы, ошол эмне жөнүндө жүрөбүз. Ат үстүндө тизгинди кармаганда, үзөңгүнү тээп, тизгинди кармаганда тарых Көкбөрүнүн ат үстүндө колунда дейт. Ошондуктан бүгүн мына Кудай буйрса, чакан иш чара кылалы. Бир жылдын жыйынтыгында кандай жетишкендикке жетиштик. Ушул Көкбөрү үчүн кыргыздын нарк насилин улайм деп, ичкен ашын жерге таштап, үй бүлөдөн абыстап, ушул мурасыбызды, ата-бабабыз берип кеткен мурасты жакшы салым кылалы. Колубуздан келишинче ошону чып-чылгасын түгөтүп албай, көрөңгөсүн, уюткусун ар жакка улап коелу деп аткан иш жыйынтыгы менен бүгүн ушул эки Көкбөрү федерациянын офисине баардыгыңыздарды чогултуп отурган бул ат үстүндөгү улуттук мурасыбыз ат оюну Тайгазан Көкбөрү оюну. Эми уруксат болсо, элен урматтоо менен кандай сонун керемет Алланын буйругу менен мына кайрадан жолугушуп отурабыз ушул жерде. Чексиз мактоолор болсун. Үйүбүз жылуу, бала бакырабыз кашыбызда, ата-эне төрүбүздө, айдай турган малыбыз, жайтыбызда, элибиз, мамлекетибиз, өлкөбүз өзүнүн ордунда миң мертебе шүгүр. Эми уруксат болсо, мен ачылыш аземине жакшы сөз кезегин берип коюга уруксат этиңиздер. Жакшы маанай менен мен өтө кубанычтамын сиздер менен чогуу бетме-бет жолугушуп отурганыма деп ачылыш аземин сиздерге саламдыбай жолдоп коюш үчүн Көкбөрү федерациянын президенти Жунусали Бурамис Майрамбекович жана биринчи вице-президенти Максутов Нурлан Болшбековичти чакырып коюга уруксат этиңиздер. Ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү коноктор, башкармалык мүчөлөрү, көкбөрүчүлөр жана сыйдык ээлери. Бүгүн бир ушундай бир биз башкармалык кеңешип өзүбүздүн офисте кичинекей иш чара өткөрүүгө пландарды койгонбуз. Буюрса ошол жылды 2023 жылды жыйынтыктап ушул жерден сыйлыктар менен сыйлык ээлерин берип дегендей. Андан тышкары ушул Көкбөрүдө өзүбүздөр болсо Кудай буйрса 24-жылга пландарыбыз абдан чоң. Азыр ушул экинчи кабаттагы биздин ушул Көкбөрү аренасы боюнча, Колизей боюнча проектлерди даярдаганбыз. Ошону баарыңыздар келип көрүңүздөр. Кудай буйрса биз Көкбөрү жаңы деңгээлге чыгып деген чоң максаттарыбыз бар. Көкбөрү федерациясынын алдында абдан жакшы амбициялуу пландарыбызды койгонбуз. Ошол эң буга чейин биз масштабы чоң, абдан чоң конференция өткөрөлүп деп пландаштырып атканбыз. Анан ошо бир кандайдыр бир себептерге байланыштуу биз ал конференцияны кийинки жылга жылдырдык. Ал жакта Кыргызстандан 200гө чукул Көкбөрүнүн сыйлык ээлери, андан тышкары команда жетектеп жүргөн ушу Көкбөрүгө салым кошуп жүргөн адамдардын баарын чакырып бир чоң иш чара өткөрөбүз. Бүгүнкү иш чарабыз мындай айтканда, орусча айтканда по-свойски эле өзүбүздүн ортобузда чогулуп
чогулуп ушундай сыйлык ээлерин тапшыралык дедик. Туура көрсөңүздөр ошол буюрса ишибизди баштайлык. Анан дагы улантып кетебиз. Assalamu alaikum. Урматтуу ошол бүгүнкү жыйында катышуучулары, Дастан Артисбекович, Талас Кубанычбекович, көпбөрүлөрү, туш келипсиздер. Мына быйыл жылдын аягына келип жеттик. 23 жылдын аягына жылыбыз жемиштүү болду. Абдан көңүлгө толоорлук иштер болду. Өмүр бою күткөн ушул дүйнөлүк чемпионатты өткөздүк. Мына Талас Кубанычбековичтин жетекчилигинде негизинен жылыбыз мыкты аягына чыгып атат. Ошону белгилеп, көкбөрүнүн мыктыларын бүгүн белгилеп коелу деп чечтик. Дагы бул абдан чоң масштабта өткөзөлү деген ниетибиз бар эле, бирок жана мамлекеттик сыйлыктар бүгүнкү күндө бир аз эметип калды. Ошого байланыштуу кийинчерээк жаңы жылда жакшы деңгээлде дагы белгилейбиз деген оюбуз бар. Рамис Майрамбекович жогоруда айтып кетти. Бул сыйлыктар тапшыргандан кийин жогоруга чыгып, жанагы кийинки жылга койгон тапшырмаларды талаштырабыз, проектилерибизди көргөзөбүз. Анда эмесе куш келипсиздер. Иште уланты берет. Рамис мырза, эмесе иш-чарага өтө берсек уруксат болсо, эми бул адамдын кылып аткан эмгеги жыл жыйынтыгы дегендери ушундай. Кылып аткан эмгегин федерация ушундай көзөмөл ардак грамота менен федерация тарабынан сыйлоо аземге чакырып, мына биздин алдыбызда көкбөрүнүн ардактуу жетекчиси Бегалиев Талас Кубанычбекович өзү отурат, Дастан Артисбекович өзү отурат. Кол чаап коюңуздар, ардактуу биз мындай кеңешип, Нурлан мырза кеңешип кескен бармак оорубайт дейт. Аксакалдарыбызды биринчи ушул жака чакырып коюунун алдында мен Жумабек Дастан Артисбекович менен Бегалиев Талас Кубанычбековичти 2 номинация менен чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Дастан мырза, сизди жылдын мыкты жетекчиси номинация менен чакырып коелу. Бегалиев Талас Кубанычбековичти Көкбөрү федерациянын ардактуу президенти намы менен куттуктап Көкбөрү федерациянын президенти Рамис Майрамбекович жана Максут Нурлан Болушбекович өзү эки мырза сиздерге тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Кол чаап коюңуздар. Жылдын мыкты жетекчиси номинациясы Жумабеков Дастан Артисбекович сыйланат. Кол чаап коюңуздар. Сыйлоо аземди тапшырып атат Жунусалиев Рамис Майрамбекович, Көкбөрү федерациянын президенти өзү тапшырып атат. Кол чаап коюңуздар. Нурлан Болушбекович Көкбөрү федерациянын ардактуу президенти Бегалиев Талас Кубанычбекович сыйланат. Кол чаап коюңуздар. Мыкты жетекчиси номинациянын ээси Достук высшая лиганын курамында турган Достуктун жетекчиси Мат Касымов Алмаз. Достуктан бирөө чыгып алып коюңуздар. Ильяс Исаков. Кол чаап коюңуздар. Мыкты жетекчи Мат Касымов Алмаз. Достук командасы жогорку лига. Кол чаап коюңуздар. Сарыөзөн жогорку лиганын курамында турган Сарыөзөндүн жетекчиси мыкты жетекчи номинациянын ээси Сейткулов Чыңгыз. Сыйлоо аземге мына жаштарды
келечек жаштардыкы деп коебуз го. Ошол жаштардын мээнети, көкбөрүгө болгон халык бастан эмгеги, жогорку лиганы тартиби жагынан да, оюнга болгон, көкбөрүгө болгон мамилесин да эске алып, намыс командасы Улуу Темир тоолуктарда жылдын мыкты тартиптүү номинациянын ээси Русланов Дастан. Белек балбан жото жиликтүү жигитибиздин бири жаштык командасы, жаштыктын өзү балбанчылык Эшмуратов, Эшмурат! Жаштык командасы Нурлан Болушбекович өзүңүз сыйлоо аземине тамак коюңуз. Менен өсөбөр өлөбөр өз тагдырын колуңда. Ата салттын мурасын ыйык сактап, урпактарга берели деген гимндеги ыргактарды эске алсак, Мурас командасынан Акылбеков Байыш! Акылбеков Байыш. Эми мына көкбөрүнү жайылтуу максатында массалык маалымат, ар бир көкбөрүнүн жетишкендигин ушунча эмгек тартуулап берип аткан бизге массалык маалыматыбызды бересиңер. КТРК спорт каналы кандай эмгек кылып берди өзүңүздөр жакшы билесиздер. Мыкты спорт журналист Жумамединов Кубан, КТРК спорт телеканалы. Рахмат. Жалпы ушул спорт, КТРК спорт телеканалына чоң рахмат. Буга чейинки түзө бирге алып берди. Ошто болобу, Жалал Абадта болобу, Таласта болобу, Көлдө болобу, мына биз менен көкбөрү менен чоң өнөктөш болуп келе жаткан. Рахмат. Ал жаап коюңуздар. New TV массалык маалыматтан Улут. Так, мыкты медиа шериктеш Нурадилова Айзада. Ол жаап коюңуздар. Кыздарыбызга өзгөчө кол жаап керек. Так, рахмат. Анан бизде көкбөрү менен бирге далай жылдан бери келе жаткан улуттук суусундугу Шоро бар, билесиздер, э? Шорону канча жылдан бери ушул өнөктөш болуп катышап айтып келе жатабыз. Бирок биз ушул байкебиздин уул кыздарынын өңүнөн көрө элекпиз. Биз өтө ырашчылык билдиребиз. Мыкты темирчи Шоро улуттук суусундук компаниясы. Элнур айым, өтүп коюңуз. Мына ушул айым экен, кол жаап коюңуздар. Шоро улуттук суусундук компаниясы. Канча жылдан бери өнөктөш болуп келдиңиздер. Рахмат сиздерге. Номинациянын ээси ынтымак командасынын саяпкери Кудайбергенов Эсенжол. Ынтымактын кулбарларынын курсунда күлүп күлүндө болгон кизгини мына ушул жигиттин ордуна кол чаап коюңуздар. Кудайбергенов Эсенжол. Эми кандай десем, бул көкбөрү жыл өткөн сайын акырын чаап, жаштык өзү балбанчылык тая баштаганда же калыс болот экенбиз, же мугалим болот экенбиз, же бир командага балдарды топтойт экенбиз. Ошондуктан жылдын мыкты агайы Белек Мукаев. Белек Мукаев. Агай деген Белек Мукаевтай болуш керек. Жылдын мыкты аргымагы. Эми өзүңөр деле билип турасыздар, урматтуу көкбөрү жамааты. Кийин ал атка тике көзүнө карай турган азыр пулдар жок азырынча. Жекеме деле мына өткөздү Кудай буйрса. Республика чемпионаты. Жылдын мыкты аргымак номинациясы Аватар ынтымак командасы. Халаттан көрө, муну билгенде аватарды колдон чыгарбайт элем.
айтпа деп. Эми жылкынын өзүнүн бактысы ошол жерден жанды го. Жакшы, сонун басып келатасыңар. Эми калыс урматтуу Көкбөрү федерациянын жамааты эң эле ооруп Көкбөрүдө команда жетектегендер чыкканы. Мен айтат элем да, ушул оюн болордо, оюн таласында калыстык жүргүзүү өтө кымбат болот, билесиңер. Муну баарыбыз эле жол берүүбүздөн сезип турабыз. Жөн эле район оюну эмес. Айыл өкмөт арасында Тайгазан оюн болсо анча-мынчабыз эле мынаяктан арын билгендер жоголуп эле кетет экенбиз, аны көрүп атпайбыз. Ошондуктан мына номинацияга өтө басым жасайт элем да мен. Анткени калыстык Көкбөрү федерациясында калыстыгын жасаган бул жүрөгү экөө болуш керек деп ойлойм. Ошондуктан эр жүрөк номинацияда мыкты калыс анан болгондо дагы куш болсун, бек болсун деген номинациянын ээси Русланбек уулу Нургазы. Талас Кубанычбекович окшу менен салой болду. Мыкты машыктыруучусу Урманбетов Тилек. Тилекте машыктыруучу Тилек. Барлык сара жүзүнөн чыгып күйдөн Айбек алып койбойсуз. Урманбетов Тилек. Жылдын мыкты машыктыруучусу номинациянын ээси. Жылдын мыкты федерациясынын номинациясы менен Жалал-Абад федерациясы Илгиз Телебай уулу. Рамис Майрамбекович өзү сыйлап атат. Блогерлерибизге кезек келип жетти. Араңыздарда ушул блогерлердин эң аксакалы болуш керек. Жол баштоочусу дагы ушул кайсы жер болбосун баары Көкбөрүнү жакшы бир ар бир көкбөрүчүнүн атынан калбай чуркап барып үй бүлөсүнө чейин барып ушул Тардымакалы Кыргызстанга жакшы бир массалык маалымат кылып таратып эмгектенип келе жаткан жылдын мыкты блогери Көкбөрү спорт Долуев Асылбек. Мынау жерде жылдын мыкты командасынын номинациянын ээси, билесиңер. Анча мээнет менен келе жатасыңар. Мынау жогорку лигага дагы, биринчи лигага, оюндар болуп атат, өзүңөр көрүп атасыңар. Мына область жетекчилерине чоң терең каршылык билдирүү менен мыкты жаш оюнчу, эми азыр Кудай буйрса эмгеги менен көрүнүп калды. Бекболот атасы кубанып турган кези мыкты жаш оюнчу номинациянын ээси мыкты жыл жыйынтыгы Бекболот уулу Исхак. Исхак чыкканда жеке номинациянын ээси жыл жыйынтыгы Султан уулу Кубаныч достук командасы. Кубатай барбы? Жок. Кубатай нету. Кел, Айбек өзүң кол жаап коюңуздар. Эми Кубатай деген Кубатай ат үстүндө. Келдим дүйнөгө ат үстүнөн, кетем дүйнөдөн деген жигиттердин бири. Сыйлык аземин алып атат, федерациянын жетекчиси Касым Маймек мырза, чоң рахмат. Мыкты чабуулчу номинациянын ээси жылдын мыкты чабуулчусу Ниязов Манас. Жалал-Абадтан Очкоров Талгат келип койсун, Талгат. Мына Көкбөрү федерациянын эң мыкты протокол комиссиясы кол жаап коюңуздар. Эмгеги бар бул талгат. Талгат өзү кабылдап жылдын мыкты көкбөрүчүсү Ниязов Манас. Көкбөрүчүлөрдү ушундай сыйлык аземде мыкты көкбөрүчү десек артында ким турганын унутуп коебуз көп эле. Ошого жолун түзүп берип аткан, жолун ачып берип аткан, ошого жабыштырбай балбандарды эле чаң жугузбай келе жаткан жылдын мыкты коргоочусу Орузбаев Жолдошбек.
Көкбөрү Федерациясынын президенти командасы Исаков Ильяс достук командасы. Жылдын клуб легендасы Исаков Ильяс достук командасы. Бегали Талас Батышбекович тапшырып атат. Лазо бүгін ырзап беремін ода. Болсын. Мықты клуб легендасы. Жылдың мықты ойыншысы білесіңер. Өмірің ұзын болсын дегенде федерацияның президенті Рамис мырза келіп қойыңыз. Есен оğlu Ömürбек Тоқтамаш командасы. Жоғарғы лига. Жылдың мықты комментаторы Шатегенов. Қандай жақсы істеймін көрек, мотивация береді, рахмат. Денсаулықта болғыла. Разышылық білдіріп, Көкбөрү Федерацияны ушул тизгинди ушуга чейин алып келип, Талас мырза мына Рамиске өткөзүп берди. Рамис мына ар жагын мындай үзүлгөнүн күрмөктөп байлап, кайсыга чамалуу жаштык канчаны чапчыйткенине сонун көч менен баратабыз балдар. Анан эми ушул номинацияларды уюштуруп, момча баарыбыздын башыбызды бириктирип, федерациянын жетекчилигине, вице-президенттерине, Мүзүлбеков Жылдызбек мырза умурага кетти, Кудай буйруса, сапары байсалдуу болсун, өзү аманатын айтып койгон, Эрлан байке менин атыма туктап койгула деп. Баарыбыз ошондой сапарга Алла насип этсин барганга. Разычылык билдирип, бир кол чаап койгула. Биздин карындаштарыбызга бир кол чаап койгула. Эми ачылышында мен эми жыйынтыктоочу сөздү ардактуу жетекчибиз, ардактуу президентибиз Жумабек Дастан Арсызбекович менен Бегали Талас Батышбековичке беребиз. Арбаңыздар, урматтуу Көкбөрү Федерациянын жамааты, урматтуу биздин спортсмендер, бардыгыңыздар менен жакшы күндө жүз көрүшүп турганына абдан сүйүнүп кубанып турамын. Эми эң биринчиден урматтуу агайын туугандар, жамаат Кыргыз Республикасынын Көкбөрү Федерациясынын жетекчилерине, жамаатына терең ыраазычылык билдирем. Рамис мырза, Нурман мырза, силерге. Бүгүнкү бизге берген сыйлык намыңыздар биз үчүн өтө чоң, жүрөгүбүзгө жакын болгон белектердин бири болду. Албетте, бул сыйлыктардын артында бизге ушул буйруган сыйлыктын артында көптөгөн эмгектер болду. Анан ушул эмгекти сиздер багып, бизди ушинтип чакырып, жаңы жылдын алдында бизге дагы күч дем бергениңиздер үчүн мен терең ыраазычылык билдирем. Анан ошондой эле сиздер менен буга чейин жөмбөш болуп келгениме мен абдан кубанычтамын. Анткени баарыңыздарга белгилүү ушул Талас облусунун Көкбөрү Федерациясын 3 жыл жетектеп, көп ийгиликтерди жараттык. Ошол оюнда көптөгөн мен достор менен, көптөгөн инилер менен таанышып, улактын улуттук оюнубуз Көкбөрүнүн түпкү нускасын үйрөндүк. Бул оюнду балким көбү элеске албашы мүмкүн, бирок жакындап аралашып келгенде Көкбөрү оюнунун идеологиясын эмнеден кыргыз ата бабаларыбыздан келип чыкканын билет экен. Бул идеологияны мен ойлойм, мына ушундай сиздерде окшогон агайын-инилерибиз болсо, ушундай федерация тынбай иштеп турса, бул идеологияны биз кийинки кыргыздын мурасына мурас катары таштап кеткенге чоң салымыбызды кошобуз, жана кошуп келебиз. Бул оюндун артында кыргыз элинин ата бабаларыбыздан калган мурасынын кыргыз ким экенин, кыргыздын жигити ким экенин, кыргыз ат үстүндө кандай жүргөнүн, кыргыз баласы ат үстүндө элин жерин кандай коргогонун белгилеп келген экен.
мына ушул идеологияны бүгүнкү күндө биздин ардактуу спортчуларыбыз, улакчыларыбыз мына элге тартуулап келет. Ошондуктан ушул федерацияны буга чейин түктөп кеткен биздин аксакалдарыбызга, агайларыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Убакыт деген өтө берет экен. Убакыт эч нерсени күтпөйт экен. Бирок ошол мезгилде, ошол убакытта ким элге кандай эмгек кылып таштап кеткени бул өзү тарых баалап турат экен. Ошол тарыхтын бир үзүндүсү, бир күнү жазылган тарыхы мына бүгүнкү күндө федерациянын биздин жетекчилери болуп атат. Анткени силер ушул улам федерациясына, Көкбөрү федерациясына ушундай салым кошкон биздин эр жигиттерибиздин ишин каалап турганыңар бул өзү тарых. Сиздер бизге дагы мындан кийин мотивация берип, күч берип, жүзүбүзгө нур берген бир ишти жасап кеттиңер. Бул сыйлык биз үчүн, балдарыбыз үчүн, кийинки биздин уулдарды, неберелерибиз үчүн калтырып кеткен бир тарых болуп калды. Анткени бул Көкбөрү оюну Кудай буйруса эч убакта кыргыз элинин жигиттеринин арасынан узап кетпейт. Биз муну кийинки муундарга дагы күчтүү, дагы оюнду кыргыз эл эмес, дүйнө көрө тургандай, дүйнөнүн жигиттери суктана тургандай кылып туруп бир федерация болот деген мен ишенимдемин. Бул ишке ашат. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул федерациянын акыркы мен билгенимге жараша 3 жылдын ичинде көп өзгөрүүлөр болду. Мына ошол учурда Таласбек Бегалиев мырза жетектеп, мына быйыл 23-жылы эл аралык мелдешти Ысык көл облусунда өткөрүп, мына дүйнөгө жар салды. Ал жерде күчтүү командалар оюн көрсөтүп, эл аралык келишимдерге кол коюлуп, ар бир жерде мамлекеттерде федерациянын, Кыргыз Көкбөрүсүнүн федерациясынын ачылышына жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Бул да болсо өзүнчө бир тарых болду деп мен ойлоймун. Эми жалпы ушул Кыргыз федерациясы, Көкбөрү федерациясына салым кошкон жалпы жамаатка мен терең ыраазычылык билгиземин. Рамиз мырза, сиз жана башында айтып кеттиңиз, бул чакан болуп калды деп. Кеп адан эмес. Кеп сиз биздин эмгегибизди баалап, ушинтип чакырып, колубузга бир грамотаны, бир медальды берип койгон, бул биз үчүн тарых болуп калды. Анткени бул эмгек, бул жөндөн жөн келген жок. Эмгек кылган мына оюнчуларыбызга, эмгек кылган жетекчилерди ушинтип баалаган, бул өзү чоң бир зор эмгек болду. Кыргызстанда көптөгөн федерациялар көп, ар бир спорттун түрүндөгү федерациялар көп. Бирок эң күчтүүсү мен ойлоймун, эң күчтүүсү бул Кыргыз улуттук оюн болгон Көкбөрү федерациясы. Анткени бул оюндун артында миңдеген, жүз миңдеген күйөрмандар турат. Мен жана жогоруда сизге айтып кеттим, азыр Таластан, Бишкектен эң алыскы айыл Таласта бир 600 километр. Мына ошол айылга барып калсаң да, ошол жердин жаштары Көкбөрү жөнүндө сөз кылат. Балким футбол жөнүндө кылышы мүмкүн, бирок болбойт. Хоккей жөнүндө кылышы мүмкүн эле, бирок болбойт. Көкбөрү боюнча ар бир үйдө, ар бир көчөдөгү жаштардын оюндагы жүрөгүндөгү улуттук оюну эскерип турат. Мына сиздер ошого күчтөн берип, федерацияны дагы күчтөп, мындан кийин алдыга койгон максаттарды ишке ашырууга мен чакырамын. Бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ишти алдыга жылдырабыз деген ойдомун. Ошондой эле Талас федерациясынын жаңы жетекчисин мен жамааты шайлап берди, Ерлан мырза. Мен ойлоймун, мына бул жерде азыр Талас федерациясына көптөгөн жакшы наамдар берилди, сыйланды. Мен ошол сыйлыктар менен сыймыктанамын. Мындан кийинки ишти да ушул Ерлан мырза менен силер тыгыз алып барып, дагы ийгиликтерди жаратасыңар деген ниеттемин. Ишиңиздерге ийгилик каалаймын. Жаңы жылга кирип келатабыз. Ушул жаңы жылда бизге ийгилик тилеймин. Баарыңыздарга биринчиден ден соолук тилеймин. Федерациянын ишине албан ийгиликтерди каалайм. Рахмат. Сөз болду. Урматтуу жамаат, көргөндүн көзү сүйүнөт. Жаштагай бир жакшы федерация, жаш балдардан топтолгон команда түзүлүптүр. Көрүп сүйүнүп отурам. Күч биримдикте дегендей бир муштумдуу жаңы келген жетекчини
Рамис Майрамбековичти колдоп иштесеңер көп жакшы иштер алга жылат деген ишеним бар. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Могу бүгүнкү алган наамдарыңыз кут болсун, баарыңарды кылып болсун. Бардыгы татыктуу жигиттер отурат бул жердечи. Ушу наамды берип атканда көрүп, бул жигиттердин оюндарын, кылган иштерин баарын көрүп жүргөн адам катары чынында татыктуулар алды. Өзгөчө мени сүйүндүргөн ушу жаш балдардын чыгып атканы. Эшмуратты көрдүм, Исхакты көрдүм, Өмүрбекти көрдүм. Жоки менен Ильясты айтып кереги жок буларда. Канча жылдан бери көрүп жүрөбүз. Артыңардан жаш балдар ээрчискиле. Өзүңөргө окшогон мыкты балдарды чыгаргыла. Кыргыздын эр азамат жигиттери мына силерден жаш балдар үлгү алсын. Мына Жалалбаттан Эшмурат ойногондо мына баардыгыбыз кызыгып мактап көрүп отурабыз. Өзүңө окшогон жигиттерди сүйрөшүң керек. Мына Таластан Өмүрбекке окшогон, мына Исхакты канча жылдан бери, мына акыркы 2 жылдан бери көрүп жүрөбүз. Кандай ийгиликтер жаратат. Анан силердин номинациялардын арасында тартиби мыкты деген номинация кошулуптур. Мен ошону көрүп аябай сүйүндүм. Өткөн Норузда бул оюн болуп атканда кайсы командада экенин эсимде жок. Карама каршы командада ойногон жигиттин жыгылып бараткан жеринен оюнун тыштап барып баланы көтөрүп атын кармаган жигит бар эле да. Ошого окшогон жигиттерди колдоп башкаларга үлгү болуп отургандарды көрсөтүшүбүз керек дейм. Ишиңерге ийгилик каалайм, Рамис. Мен сени менен 2 жыл иштештим, кызмат кылдым. Акыл жаштан дейт, келечекте буюрса көкбөрүнү алдыңкы эле Кыргызстандын ичиндеги спорттордун алдыңкысы деле кылып койбостон эл аралык деңгээлде оюндарга жол ачылып калды, федерация түзүлүп калды. Мен бүгүнкү Таштакең айткандай дүйнөсүнө жар салдык көкбөрүдө. Ошону улантып кетиш алдыга койгон жакшы пландар бар экен. Угуп атабыз, көрүп атабыз. Сүйүндүрбөй койбойт. Ошол алдыга койгон пландарыңар ишке ашсын. Тилектериңер кабыл болсун, дуаларыңар кабыл болсун. Ишиңерге ийгилик каалайм, баарыңар жагыңыз бар. Сонун бул эми чын жүрөктөн айтылган тилек бата болду. Эл эмгеги менен айтылган сонун каалоо тилек болду. Анан эми кошумчалап мынабу уруксат болсо Рамис мырза, сиздин 40 чоролоруңуз бар, дубан жетекчилери. Ошол мынабу дубан жетекчилери жети кандай сонун сан бизде Кыргызстанда. Ушул дубан жетекчилерине 40 чорол калканын күндөн корголоп берип аткан командаларга, команда жетекчилерге керек каршылык билдирет элек, район жетекчилерге, область дубан жетекчилерге. Анан эми кыргыздын үйүндө камчы илинип турбаган үй жок го ата. Кыргыздын үйүндө атамдын ээри турат биякта деген үйлөр канча, атамдын ээри жок деген үй деле жок го Кыргызда. Анан менин бир ушереки Дастан мырза айтып кетти, мына Талас мырза айтып кетти. Болот Эсентаевич, Темир Бишеке, Молдо Муса Ташболотович, буга чейин мына келе жаткан сонун азыр эми мына Зулуш Курманкул мырза, мына Талас мырза сонун кылып азыр өткөзүп берди. Мына сен Рамиске 40 чороо ушул жерде кандай сонун керемет, мына Дастан байке менен Талас сонун кеп айтып кетти. Ошол атанын камчысын жоготпой, мынабу берген наамдарга татыктуу болуп жүргөнгө, көкбөрүнү мындан ары жер сууга тийгизбей, мен бир баса белгилеп кете турган нерсем эмне үчүн сыймыктанабыз? Анткени Көкбөрү район ичинде болобу, айыл өкмөт арасында ойнолуп атса, дүйнөнү багындырып келген биздин уул кыздарыбыз көп. Ошолорду кошуп, көкбөрүчүлөр чогуу кубанышат. Мушкерлерди кошуп, көкбөрү бирге кубанат ошолор менен бирге. Ата салдын мурасын ушинтип улай берген, бүгүнкү берилген убакытка ушундай кичинекей болсо дагы биз үчүн бул опол тоодой чоң наам деп эсептейт. Ден соолукта болгула. Ушундай үйдө мыкты балдарга атанын мыкты уулу, Алланын сүйүктүү бендеси болгонго Алла насип этсин. Сөз кезегин жыйынтыктап коюш үчүн мен Рамис мырзага берейин. Сыйлыкчылар баарыңыздарды сыйлыгыңыздар кут болсун. Дастан байке, Талас байке, сиздердин айтылган каалоо тилектер кабыл болсун. Ар дайым ушул биздин ушул ата бабабыздан калган мурас болуп калган көкбөрүбүз өнүксүн. Кудай буйруса пландарыбыз абдан жакшы, чоң пландарды, амбициялуу пландарды койгонбуз. Ошонун баарын сиздер менен бирге
ишке ашырабыз деген максаттарыбыз бар. Буюрса ошонун баарын сиздер менен ишке ашырабыз. Баарыңыздарга жакшылыктарды каалайм, ийгиликтерди каалайм. Ушул келе жаткан жаңы жылыбыз жакшылыктын жылы болсун, ийгиликтин, жакшылыктын жылы болсун. Ошол жылда биз алдыга койгон максаттарыбыздын баары ишке ашсын. Эң негизгиси үй бүлөңүздөр менен, ата-энеңиздер менен, бир туугандарыңыздар менен аман эсен ден соолукта болуңуздар, ат жалында ар дайым жүрүңүздөр. Биздин ушул көкбөрүбүз эл аралык деңгээлде өнүксүн. Мына дагы маалымат иретинде сиздерге айтып кетейин, ушу жакында эле ушу 4 чоң иш-чара болду. Биринчиси Москва шаарында, Россияда болду. Ал жактан биз 18 субъектин бириктирип, бир федерация кылып түзүп, Көкбөрү федерациясы деп, ал жактан жакшы чоң иш кылып келдик. Андан кийин Турция мамлекетинин ат спорттор федерациясынын жетекчиси бул жакка келип, ал киши менен келишимдерди түзүп, Турция мамлекети менен Кыргызстан Көкбөрү федерациясы биргеликте чогуу иш алып барабыз деген пландарды алга койдук. Андан көп өтпөй эле Нурлан байке болуп Америка Кошмо Штаттарынын посолдугун жолуктук. Ал жактан кийинки жылга май айына бир чоң иш-чараны пландаштырдык. Ошол иш-чарада буюрса алдыда. Акыркы биздин жолугушубуз ушу Франциянын элчилиги менен болду. Ал элчилик менен тыгыз байланышта иштешебиз деп биз бир нече макулдашууларды сүйлөштүк. Буюрса ал жактан дагы Көкбөрү федерациясын ачып, жана хорсбол ойногон француз жигиттерин алып келип Көкбөрү ойнотобуз деген оюн француз посол айтып кетти. Андан тышкары канча жылдан бери ушул жакта посольстводо посол болуп иштейм, бирок мага Көкбөрүнүн курдагын бербейсиңер деп биринчи андай тамаша эретинин айтып кетти. Ансандай урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, сыйлык ээлери, баарыңыздарды ушул сыйлыгыңыздар менен куттуктайм. Ар дайым жакшылыктар болсун. Биздин ушул ак өргөбүз, ушул федерациябыз ушул жерде ар дайым 24 саат ачык, күнү түнү. Биздин пресс службаны Самат Жумакадыров досубуз баштаган пресс службасында 6-7 адам иштеп атат. Маркетинг бөлүгүндө балдар иштеп атышат. Андан тышкары дагы мына Нурлан байке, Жылдызбек мырза жана башкармалык мүчөлөрү менен жакшы иштерди, жакшы пландарды алдыга койдук. Баарыңыздар ошо колдоп бериңиздер. Буюрса биз ойлойбуз жакынкы жылдардын ичинде Көкбөрүнү дагы бир жаңы деңгээлге чыгарабыз деген оюбуз бар. Баарыңыздарга рахмат. Нурлан байке, сизге ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат баарыңыздарга. Планыбыз боюнча жылдын этегине келип калдык, Кудай буйрса. Бир аптадан кийин кайра календар жаңырып дагы бир жылга аттанат экенбиз. Ноорузга чейин ар бир үйдө жылуулук болсун. Акырда жатып, акырда атты таптап, жашынакай басмайын бекен тартып, Ноорузга чейин сак саламатта болуп, Ноорузда жолукканда жанагы макеттеги чийме, оймо менен, архитектура менен турган пайдубалдары көтөрүлүп баштаганга чейин саламатта болуңуздар дейбиз. Аман эсен болуңуздар, ден соолукта болуңуздар, үй бүлөңүздөрдө жылуу жан дүйнөнүн азыры толук болсун. Салам алейкум. Барлыгыңызга рахмат, федерациянын